Төшөктөн. Билишимче, байкабай, сизге бирөөлөрдүн көзөткөн. Жок, грипптен элең оорудум, мага ким бар дейсиң өчөшкөн? Ковид, ковид. Байке, сизге каяктан жуксун ал грипп, чын айтып жатасызбы өзөктөн? Билбейм, асылып жатат ар оору алыстаган сайын бөтөштөн. Байкем, антисептик катары эмне алып келейинби чөтөктөн? Ой, чыроюңду баштаба, чыгып калабыз эсептен. Ой, багбан тураң эстекем, сизди бак кылып койгон көчөттө. Агайын, элди какчарбаң, экөөбүз алым салактан баштадык. Болбосо ар кандай сөздүң ойлогуң айта бербей аткарып. Булаң эстекем деген эстекем, карачы, 90го чыккан кестеке кеспекен. Осмон кулгалы калым кул, ал кишинин орнотуп кеткен беппекем. Анткени кайран эстекем. А бир болуп далай чет менен бир үзүмүн элең эстеген. Болду эле далай чет менен бошобой кылы тепкеден. Чын айтсам, а барган жерине эстекемдин Чыңгыз хан деле жетпеген. Анан умурай журттун баарын аңаң уруят тынчтык каалачу. Өзгөчө ырларынын баарында аңа кишиң ынтымакты самачу. Болсун деп элден ынтымак, болсун деп элде тынчыбак, болбосун деп ынкылап. Андыктан жалпы туугандар дайыма аймакта болсун да тынчыбак. Болбосо ушакчы жалаачылардын ушундай жаман көрчене. Ар термесинин биринден анын аябай айта берчеде. Мисалы, ушакчы менен жалаачы ушуларды адам баласы ушактап жала жаппасаң уюбайттын байсанаасы. Адал эмгек иши жок, булар адамдын жүзү карасы. Азыркы биздин заманда булар адамдар эмес аячы. Кымындай ишти кыргылган, кымындай ишти чыргылган, түлкүдөй жойлоп кыдырып тим эле түнөгөн жерин буйгылган, канча адамдардын канатын алар калп жала менен сындырган. Ушакка жакын кээ бирөө бар, ошол учурашса адам жыйрылган. Ушактар менен жалаанын мына эми уккандан элде жалаада уулгу сөзүп жетилип азыр узарган элдин кадамы. Тил ушун узакчылардын дегене тийбесин элге залали деген сөздөрү бар эле. Бул эстекемдин сап эле. Аялым сабактан келатып, мен башка жака кеттим жаңы эле. Канам, айтар сөзүң айтып коюп, күтүп жаткан баланы. Байкең, ак комузумду бурайын дең, андан айтканыңыздын удайын, оомат бер деп мен алгач оройлугун тыяйын. Тандоочу калыстарыма талантым менен сыяйын. Ал үчүн сиз сыяктуу мен дагы эстебес кайран атама сар эсеп кылып чыгайын. Төрөлгөн жери кең Талас, өстүргөн акын чынарын, булар укмуштай акын болушат, уур ташып ырчы булагын. Айтматов Чыңгыз атабыз Таластан чыгып ааламга тааныткан өнөр чырагын. Ой, Үсөнбаев Алымкул үмүттүн жаккан чырагын, унутайын мен кантип уулу Замир туягын. Эсен аман жеңи жок гүлдөткөн конуш турагын. Атүгүл Каржабай уулу Жөжакын түбү Талас уларың, канчаң акындарды какшаткан кандай кыйындой мунарың. Спорт менен намысты Таластан талашпагын деп айтты эле балбан чынагың. Ойлоп ойлоп ал кепти мен туура айтканбы деп турамын. Анткенин Абдылда кайран атабыз айтышсыз өткөргөн эмес 60 асыйдой курагын. Айтыш фонду түптөгө Атүгүл Садык Шердин да жумшаткан дешет той кулагын. Туткучев Алып айкебиз эстебес тобун жетектеп кандырып элдин той кумарын. Калктын саны боюнча кара сууга жетпем деп кайгырып тартпаң убайым. Бир башың миң кетет экен, мен билгеним айтып улайын. Шеркулов Шекербек күүлөрүн ырын угайын. Баялиев Замирдин Манасына тунайын. Манас, Манас дегенде нур чалат кыргыз чырайын. Таласты берген кыргызга, Манасты берген кыргызга. Ой, чиркин, миң шүгүр сага, Кудайым. Эй, бале, убакыт болуп Жалаң калды. Талас жөнүндө, байке, жамактап өттүм оболу. Азыраак убакыт берип коелу. Мен Таласты какшадым, Нарын жөнүндө азыраак сиз айтып берсеңиз болобу? Көркөмдүң Амантай байеке, кана комузду көтөр жогору. Эй, бале, чоң рахмат. Амантай Курманалиев, Баян Ахмат. Суроо берет деп күтпөгөн элем аныңдан. 60 суроо берсе да, Амантай кайдан жаңылган. Ырас, көп эле чыккан бир кезде сенин төрөлүп өскөн жагыңдан. Мисалы, Кестекемдин аялың Рая жеңем Нарындан, Замикемдин аялың Ра жеңем дагы Нарындан, Тууганбайдын аялыңа дагы болот Нарындан. Жалгыз элең Аманга башка жактан табылган. Эми таалай берген, бак берген Эстекемди тагандын эккесинден Аликең Таластан таап келген. Кудаг Эстекемди акынгаң эки баатыр берсе да, ошол эки дүйнө деп алып келген. Баракелде, Амантай Курманалиев, Баян Ахматов. Калыбек Турганов кызыл кыр калпак кийген акын. Эшмамбет атам бобо, обону бүгүн эл журтка салсам болобу? Каражак акын, обону бүгүн калкыма салсам болобу? Баары эле заңкылдап бүгүн ырдашат, биз акырыныраак созолу. Андан эл журтка бүгүн жаңырсын, эй, калкым, Эшмамбет акын болот. Калыстар айтып өткөндөй, калыстар айтып кеткендей, жаттамаңырды коелу, иним, бүгүн жамгырдайырды төгөлү. Айтышты сен да туу тутуп, айтышып жүрөсүң сен эми. Каршылашың кандайсың, айтышалыңдой мен эми. Кана кезегиңди берейин, ой, анда бизди коштоп турса экен элек. Аралап элдин иргесин, артыңган элдин милдетин. Арыбаң, агам Калыбек, ак санат төккөн дилдешим. Арабызга эч качан бир аламышык кирбесин. Жаш баладан жыгылып, бүгүн жаныңыз жаман күйбөсүн. Даярдан, байке, жакшылап, далыңыз жерге тийбесин. Жанымдан ушулагандын жылгада туруп көлөчү, жылдызды сүзөт төбөсү. Көдөнү көлдөй көлкүлдөп көрүндү көөхар көнөсү. Ой, куюлган кундун ырына куп жарашты сөөлөтү. Ой, бул керемет акын турбайбы кеч жетилген мөмөсү. Эстебес атам жөнүндө алалы бир аз көңүлгө. Бир Элесте мынан эстегем калк ичим чында аралап, таңшып төккөн эмеспи асмандагы бүркүттөй, шаңшып төккөн эмеспи, чыркыратып чындыкты айтып төккөн эмеспи, гөөхар сөз түгөлүндө камтып төккөн эмеспи, Ысык көлдө кемелдей чалкып төккөн эмеспи, Карачын улуулардан баталган, эң улардай акын аталган, карылардан баталган, кадырман акын аталган. Эми мен ойлосом, ал киши бир акын экен жаралган. Айтканың ырас, агасы, эстебез атам, күч алсаң, элинең эргибин салса, ак булбул арзып тыңдаган, арбаган жандын авазы, аккандай булак жылгадан, төгөрөгү төп жорго, төбөсү бийик кыйладан. Ой, жаралган соң өлмөк бар, жан барбы моюн сунбаган, башынан кемтик дүйнөдө бар бекен бакан сынбаган, мезгили келсе жан тургай мелжиген аска кыйраган, эмнеси кенен ааламдын эстебес залкар. Баракелде.